Жогорку Кеңештеги Кыргызстан фракциясынын жыйынында Бишкек эркин экономикалык аймагынын дарегине ачуу сындар айтылды. Депутат Канат Исаевдин айтымында, мамлекетке ири акча түшпөй калган. 300 гектар жери бар аймак жыл ичинде тапкан кирешесинен салык катары казынага 6 миллион сом да төлөгөн эмес. Депутаттын мындай дооматы жүйөлүү. Өз кезегинде Нарын эркин экономикалык аймагынын башкы директорунун орун басары болуп иштеп, тармактын айкы чүйкүсүн жакшы билген Кубанычбек Исабеков бул мекемеден миллиарддаган каражат жүгүртүлөөрүн айтат. Эркин экономика аймагында миллиарддаган сомдорду оборот болот. Чыгарган продукциясы экспортко кетиш керек, сырт жаккачы. Эгер ички жакка кетсе, анда налогтору төлөнүш керек. Бирок бул жерде контрабанда, коррупция деген бар. Ошол 3 пайызын төлөбөй, анан бул өкмөт башчыга таянып алып туруп, азыркы мен карап көрдүм бул закондуулук жагынчы, төлөбөй туруп, мисалы, аны деген 2 пайызга да түшүрүшкөн. Андан аз келгенсип туруп, жердешчилигин, туугандыгын пайдаланып келип туруп, 0,2-ге, 2%, даже 0,2 эмес, 0,2-ге салыкка түшүрүп коюшкан экен арткы число мененчи. Анан бул деген кылмышкерлик. Мисалы, бүгүнкү күндө бюджет толбой, момундай коронавирус болуп турса, ошол жетекчилер деле кокуй кандай болот эми, элге кичине салык төлөйлү дешпейби? Ал аз келгенсип, кызматкерлердин саны ыксыз көбөйгөн. Ал кызматкерлердин арасында жетекчилердин туугандары да бар экени айтылды. Депутаттын мындай сөзү Бишкек эркин экономикалык аймактын жетекчиси Дүйшөн Исраиловду чычалатты. Ал депутаттын өзүнүн деле жакындары бийик кызмат адамы экенин эсине салды. Азыр айтып атасыз, менин тууганым, ооба, бирок ал деген чоң эле кызматта эмес, снабженец деп атасыз да. Эми бүгүндө Кыргызстанда ошо снабженецтин баары, ошонун баары чечип атпайбы. Анан ошол айтып атканыбыз. Сиздин бир туугандарыңызды биз деле санаган жокпуз да эми аны. Эми алар менин кол астымда иштебейт да, менин бир туугандарым. Мен тиги Бул служба эмес, имею право. Хорошо, бүгүн барып уволить этебиз, эмне кылам. Канат Исаевдин бир тууган агасы генерал Талант Исаев экенин көпчүлүк жакшы билет. Талант Исаев ички иштер органдарында 1990-жылдан бери иштеп келет. 1997, 2004-жылдары Ички иштер министрлигинин милиция полкунун командиринин орун басары, штаб жетекчиси болгон. 2004-жылы ИИМдин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы департаментинин башчысынын орун басары болуп дайындалган. 2005, 2007-жылдары ошол эле департаменттин милиция полкун жетектеген. 2007, 2008-жылдары Ички иштер министрлигинин коомдук коопсуздук башкармалыгынын начальниги болгон. 2009, 2011-жылдары Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары. 2011, 2012-жылдары Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин ички иштер башкармалыгынын башчысы. 2012, 2014-жылдары Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын башчысы, жол кайгуул кызматынын башчысы. 2014, 2017-жылдары Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы башкы башкармалыгынын башчысы болуп турган. Канат Исаевдин камакка алынышына байланыштуу өз ыктыяры менен отставкага кеткен. Кийин кайрадан мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы башкы башкармалыгынын башчысы болуп келген. 2019-жылы Талант Исаевке карата кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча иш козголуп, сотко чейинки териштирүүгө берилген. Бизде депутаттардын көпчүлүктөрүнүн кызматкерлери, бир туугандары азыр кызматтарда иштейт. Ошол эле өкмөттү бекитип атканда тууган уруктарын, жердештерин, классташтарын баары түртөт. Ошон үчүн өкмөт эчтеке дей албайт. А өкмөттү күнөөлөгөн Жогорку Кеңеш өзү күнөөлүү. Карап көрсөңөр, өзүнүн ошол штабында иштеген жеке эле туугандары эмес, ошо шайланып келгенге классташтарын, жердештерин баары түрткөн болушунчачы. Аткаруу бийлигинде эми, кечирип коюңуздар, Жогорку Кеңеште дагы билим илими жок депутаттар болуп атпайбы, эки сөз жазып бергенде окуй албай. Ошого жараша өкмөт болуп атат. Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков бул жагынан тескери үлгү көрсөтүп жатса, башкалары эмне болуптур? Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Жумабековдун бир туугандары. Сабырбек Жумабеков, Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун директору. Алмазбек Жумабеков, Талас облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы, полковник. Замирбек Жумабеков, Талас облусунун Бакай Ата районунун прокурору. Эстебек Жумабеков, Чүй облусунун Ысык Ата райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы. Жээндери: Салморбек Жумабеков, Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын коррупцияга каршы күрөшүү кызматынын башкармалыгынын башчысы. Алмаз Сабыр Ак үйдө иштейт. Буга чейин катардагы депутат кезинде Дастан Жумабековдун жардамчысы болгон. Кыргызстанда жогорку кызматтарда тууган уруктары иштебеген аткаминерлер жокко эсе. Былтыр ушул маалда өкмөт башчынын бажасы Иманкадыр Рысалиев Ачык өкмөт эл аралык уюмунун катчылыгын жетектээри, ал эми анын уулу Эрназар Иманкадыр уулу Кыргыз Телеком ишканасынын алдындагы КТ Мобайл ишканасынын жетекчисинин орун басары экени белгилүү болуп, чоң чыр чыккан. Ошондон кийин экөө тең Абылгазиевдин сунушу менен кызматынан кеткен. Премьер министрдин бир тууганы Азиз Абылгазиев Дары дармек менен камсыздоо департаментинин баңгизатын мыйзамдуу жүргүзүү башкармалыгын жетектээрин депутаттардын бири айтып чыккан. Кимисиники жок деп айтабыз. Мисалычы, премьер министр дагы тиги бажасын алып келди, тиги дебеди беле, эсиңиздердеби? Жумушка кое коюп, тиги болупту. Бизде өкүл балдардын да бир тобуштары иштеп атпайбы, өкүл балдардын дагычы. Ошол аэропортко эле, Манас аэропортуна, ошо СЭЗ Бишкек жайгашкан жерде 2 күндө үч жетекчи шайланган. Ал кимдердин туугандары элечи? Азыр баарыныкы бар болуп атпайбы. Жеке эле Жогорку Кеңеште эмес, губернатор болуп калса, аким болуп калса дагы артынан сүйрөйт ошондойдучу. Министрликтерди карап көрүңүз, ар бир министрликтерде тууган уруктары бар. Депутат бир былыгын айтса, чиновник андай күнөө сенде деле бар деп атырылганы ошондон. Башканын кемчилигин чукуюн десе, өзүнүкү оркоюп чыгып калат. Баарысынын арты таза эмес болгондуктан, сен мага тийбе, мен сага тийбейм принцибине өтүп алышкан. Өлкө жетекчилигине эч булганбаган таза адамдар келмейинче, мындай кемчиликтер жоюлаарына ишенүү кыйын. Мээрим Ташыбекова, Роза Акматжан кызы, Жумалык.